Урматтуу студенттер, бүгүнкү сабакта үзгүлтүксүз кокус чоңдуктар темасы боюнча практикалык иш. Эсиңерде болсо, өткөн сабакта дискреттик кокус чоңдуктар жана алардын үстүнөн жүргүзүлүүчү амалдар боюнча мисалдарды иштегенбиз. Бүгүн дагы үзгүлтүксүз кокус чоңдуктардын үстүнөн жүргүзүлүүчү амалдар менен мисалдарды иштейбиз. Мисалы, X үзгүлтүксүз кокустук чоңдугу f(x) бөлүштүрүү функциясы төмөндөгүдөй берилген. f(x) барабар 0, x бирден кичине же барабар болгон учурда f(x) барабар x минус 1, x өз бирден чоң 2ден кичине же барабар болгон учур f(x) барабар 1, x 2ден чоң учурда. Табыш керек. X кокус чоңдугунда берилген функция үзгүлтүксүз болобу? Демек, үзгүлтүксүздүгүн аныктайбыз. Экинчиси, X кокус чоңдугу кичинекей f(x) функциясынын ылдамдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы болобу? Ылдамдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы болобу? Эгерде болсо, аны тапкыла. Үчүнчү, чоң f(x) жана кичинекей f(x) функцияларынын графиктерин чийгиле. Балдар, биз билебиз, чоң f(x) азыр эле маселенин шартында берилип кетти. Бул эмне? Бизде функциянын X үзгүлтүксүз кокус чоңдугунун бөлүштүрүү функциясы. Ал эми кичинекей f(x) ошо X кокус чоңдугунун ыктымалдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы. Мына ушул эки функциялардын графиктерин чийгиле. Төртүнчүсү, X кокус чоңдугунун математикалык күтүүсүн тапкыла. Буну биз билебиз, формуласын. Мына формула коюп туруп чыгарабыз. Чыгарабыз, балдар. Демек, мен силерге түшүнүктүү болсун үчүн бул экрандын баш жагына берилген бөлүштүрүү функциясын көрсөтүп койдум. Бул X кокус чоңдугунун бөлүштүрүү функциясы. Бизде биринчи эмнени табыш керек эле? X кокустук чоңдугунда функция үзгүлтүксүз болобу? Ал үзгүлтүксүз функция болбосун, биз кандай кылып табабыз? Демек, балдар, азыр эле айтып кеттим, f(x) барабар 0, бул бирден кичине же барабар болгон учуру, f(x) барабар 1, x 2ден чоң болгондогу учуру. Эми f(x) барабар x минус 1, x бирден чоң 2ден кичине же барабар болгон учурун аныктайбыз. Демек, x барабар 1 болгондо, демек, x-ин ордуна апарып туруп, биз эмнени коебуз? 1-ди коебуз. 0x-ин ордуна апарып туруп, эмнени коет экенбиз? 1-ди койсок, анда f(1) барабар 1 минус 1 барабар 0-ду алабыз. Ал эми x-ин ордуна 2-ни койсок, анда f(2) барабар эмне болот экен? 2 минус 1 барабар 1 болот. Демек, бул эмнени түшүндүрөт, балдар? X минус 1 функциябыз бул түз сызык болот, демек, сызыктуу функция болгондуктан f(x) функциябыз эмне экен? Үзгүлтүксүз функция. Экинчи. Демек, X кокус чоңдугу f(x) функциясынын ыктымалдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы болобу дейт. Демек, балдар, өткөн лекцияда өткөнбүз, демек, f(x) функциясынын ыктымалдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы эмнеге барабар эле? Аныктама жазганбыз, демек, эмне деди элек? X үзгүлтүксүз кокус чоңдугунун интегралдык бөлүштүрүү функциясынын биринчи туындусу
ыктымалдыктын тыгыздыгы кээде жыштыгы деп аталат балдар. Ыктымалдыктын тыгыздыгы же анын дифференциалдык бөлүштүрүү функциясы деп аталат. Жана символикалык түрдө кандай алып белгилейт экенбиз? Кичинекей f от x барабар. Демек, ыктымалдыгын бөлүштүрүү тыгыздыгын табыш үчүн бөлүштүрүү функциясынан эмне алат экенбиз? Туунду алат экенбиз. Так, табалы балдар. Табалы. Так, сары мен алайын. F от x барабар бөлүштүрүү функциясынан туунду алабыз. Демек, 1-ден 0-дун туундусу 0 балдар. X минус 1-дин туундусу 1 бар. Буну билебиз балдар. Так, 1-дин туундусу 0го барабар. Так, демек, бул эмне экен балдар? 1 жана 2 аралыгында f от x функциясынын ыктымалдыгынын бөлүштүрүлүшүнүн тыгыздыгы, башкача айтканда биринчи туундусу эмне болот экен? 1 калыпта болот. Үчүнчү балдар. F от x функцияларынын графиктерин чийебиз. Демек, бизде бул жерде берилип атат балдары. Демек, бөлүштүрүү функциясы жана ыктымалдыгынын тыгыздыгы. Ыктымалдыгынын тыгыздыгына мына ушул эки функциянын графигин чийгиле дейт. Чийип жүрбөйбүз балдар. Так, эми чоң f от x барабар 0го. Демек, түз сызык бул x оңунда жаткан. Так, экинчиси f от x барабар 0,10 x минус 1. Так, бул бизде түз сызык болот. 1, 0 чекит аркылуу өткөн. 1 жана 2 аралыгындагы. Үчүнчүсү f от x барабар 1. Бул эмне экен? X оңуна параллель болгон мындай түз сызык. 2ден чоң болгон убакытта. Так, экинчи. Демек, ыктымалдыктын тыгыздыгы. Демек, кичинекей f от x барабар 0. 1ден кичине болгон учурда. Экинчиси f от x барабар 1. 1 менен 2-нин ортосундагы аралыкта түз сызык бул дагы. F от x барабар 0, 2ден чоң болгон аралыкта. Мынакей графигин чийдик балдар. Акыркыбыз. Үзгүлтүксүз кокус чоңдуктун математикалык күтүүсүн тапкыла дейт. Демек, үзгүлтүксүз кокус чоңдуктун математикалык күтүүсү мына формула менен аныкталат. Биз билебиз, математикалык күтүүнү m от x менен белгилейбиз. Демек, m от x барабар интеграл aдан b'га чейин x f от x dx, то есть x ыктымалдыктын тыгыздыгына көбөйтүп интегралдайбыз. Так, ордуна коебуз балдар. Ордуна коебуз. Демек, m от x барабар 1ден 2ге чейин. Так, берилген x функциясы f от x'ты биз жана тапканбыз 1ге барабар болгон. Демек, x-ка 1ди көбөйтсөк x dx. Бул бизде таблицалык интегралы. X'тин интегралы x квадрат бөлүнгөн 2. X квадрат бөлүнгөн 2. Так, Ньютон-Лейбничтин формуласын колдонуп 1ден 2ге чейин. Демек, алгач x'тин ордуна 2-ни коебуз. 2-нин квадраты 4 бөлүнгөн 2. Минус 1-дин квадраты 1 бөлүнгөн 2. Так, жыйынтыгында эмнени алат экенбиз? Математикалык күтүүсү 2ден 3кө барабар. Так, бүттү балдар. Эсебизди чыгарып бүттүк. Сурооңор болсо бергиле.